Каарманыбыз көп убакыттан бери шоу-бизнесте. Ал аракетчил, жөнөкөй жана ачык мүнөздүү адам. Көп сынга кабылат. Бирок талпынган аракети менен шоу-бизнестеги ийгиликтерди багындырып келген Ырчы мырзабыз Дайыр Исмадияров. Жакында эле Москва шаарына барып концерт берип келдиңиз. Концерт кандай өттү? Ошол тууралуу айтып берсеңиз. Москвага барып келдик, өзгөчө ушул канча жылдан бери сахнада жүрсөм дагы биринчи жолу Роза Шакирова менен мындай гастрольго чыгып мында. Баягы сырттан амандашып, привет, пока деп эле мындай сый мамиледе жүрүп, анан Роза жен кандай адам экенин билчү эмес экен. Тонун барып келдик. Москвада концертибиз ийгиликтүү болду. Питерде концертибиз ийгиликтүү болду. Чыгармачылыкта жүргөн адамдар тынымсыз иштешет. Арыктооңузга да ушул нерсе түрткү болдубу? Арыктагандын себеби туп-туура мартта чыктым окшойт. Сиздер күнөлүсүздөр. Сонун интервью кылдык, сонун фотосессия кылдык менин оюмчачы. Анан эртеси чыкты дегенде баягы традиция болуп калган да. Гезит бетинде башка да. Сүрөттү башка, анан гезит бетин алабыз. Бир алганда 4-5 алып койгом эстелике деп. Чыгып барып карасам эле мен эмес. Жакын барсам мен. Азыр сүрөтүн коюп койгула, кайсы жака болсун, бияк болсун, коюп койгула монтаждан. Адам семиргенде мындай жүздөгү нур жоголот экен да. Жылмаясыңбы, башка кыласыңбы? Мындай өзүмө өзүм көрүп андай отвращение болдум да. Анан өзүмө айттым да, сен эл адамысың, элдин алдына чыккан адамсың. Сен кээде күзгү болушуң керек. Анан мындан да былт тийип атсаң, каяка күзгүлүсүң? Элдер сени көрүп, наоборот, тойго чакырбай эле же концертиңе барбай эле кускусу келет го депчи. Анан интернетти чукудум. Кантип арыктайм? Айланайын интернетти, тигини мон иче кал, тигини иче кал деп. Башында калп айтпайын. Баягы адамсың да. Ишенет экенсиң баарына. Чекеден ичип көрдүм. Эч бир жардам бербеди. Анан үйгө жалгыз жашайм го. Үйгө сабиз кымбат еще. Сабиз алып келип койгом. Огурцы, капусталарды алып келип койгом. Холодильникке ток ошолор. Башка балекет да жок жей турганчы. Үйдө эле жатабыз, заказ деле жок, баада тышына мал да жазында. Пандемия күчөп аткан мезгили эмне кылыш керек? Өлө курсам ачып башым ооруйт. Суу иче берип уже суу ичким келбей калды. Анан сабизди сыртын ачып коюп ошону кажип жеп жүрө берем. Ошентип ачка эле жүрдүм да. То есть полностью ачка жүрбөдүм. Эмени сабиз, бадыран, капуста менен эле толтуруп аттым да ашказаным. Анан ошентип мен ашказаным көндүрдүм. Элестеткиле? Мындай биз ресторан, кафеге барганда нанча салып келсе ошонун баарын жеп алат экенбиз да. Азыр мен нанча салып келсе деле жей алышымча эле жей алам. Ашказан кичинергенден кийин көп тамак батпайт экен. Акыркы убакта чыгармачылыктан алыстап кеттиңиз. Жакын арада чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктарыңыз бар? Чыгармачылыкта Кудай буйруса мына эми мына пандемия кичине тынчып өздүгүнө баары түшө баштады. Баягы 2 жылдан бери чыгармачылыкка деле көп көңүл бурбадым да. Себеби ыр жасайын десең мындай өлүм жетим, мындай оору сыркоо болуп атса кимге ыр керек азыр деп көп чыгармачылыкка эч нерсе мындай баш оту менен кирген жокмун. Мына эми Кудай буйруса ушул менен нан таап жеп аткандан кийин, ошол сенин профессияң болгондон кийин ага да мындай жакшы мамиле кылыш керек да. Анан ошого дагы жакшы расход кылып, качественный аранжировка кылып жакшы чыгармаларды ырдап чыгайын деп. Жакында мына Москвадан спонтанно Роза экөөбүз дуэт ырдап койдук. Анан менин башкача бир тембримди таап алды. Мен негизи караоке органда ушундай лепсти туура ырдайм да. Анан ушукту колдосоң сонуки ушу менен ырдап көрбөсүң деп бир чыгарманы ырдадык эле прям сонун жарашты да. Анан Розже аябай мактады. Чын айтыш керек, анан Розже баягы 10 жыл окуган да, а менин билимим жок. Ошол киши айтып аткандан кийин ичимен кудуңдап койдум. Анда ушул тембрда
ырдап көрөлү деп азыр пландап келдик. Билбейм эми эртең ошо же ырдабайын деп койсо ырдабай калабыз. Даяр экен чыгарма, кудай буйруса балким жакында клип менен көрө аласыздар. Жакында эле соц тармакта талкуу жараткан кичинекей уулуңуз менен уну айдап бараткан видеоңуз тарады. Сиздин оюңуз? Ал видео чыккандан кийин элдин комментарийлерин байкадым да. Кыздар, балдар, чоңдор, жаштар жазып атты да. Мен деле атам алдында ушинтип эле жүрчүмүн. Дайырдын күнөөсү жөн гана видеого тартып коюптур, өзү киргизип коюптур деп. Мен деле баламды деп мага канча видео келди. Мына азыр ушинтип айдап баратам. Бул эркек үчүн дейт, мындай өзгөчө бир эме дейт. Балаң биринчи рулга эметип, ал рулдо отурганда да бир башкача бактылуу болот да кичинекей балачы. Анан ошого мындай мейли ошол штрафы бар экен, өзүм эле төлөйүн деп ош область боюнча мындай издештир да менчи. Тапкыла депчи срочно. Издөөгө салыптыр, анан өзүм эле телефон номерин таап, өзгөн гаилдин анан чалып, өзүм эле данныйларымды жиберип, мага штраф жазып берип койгула, төлөп коеюн тынч эле депчи. Закон буздум, эл катары штрафымды төлөп коеюн. Жакында эле жубайыңыз менен жараштыңыз. Жарашуу сунушун ким биринчи киргизди? Жарашалы деген сунушту келинчегиме киргизгем. Анан ары ойлонуп, бери ойлонуп экөөбүз жакшы сүйлөшүп кетирген каталарды болду кайталабайлы деп аракет кылып көрөлү деп кайра баштадык. Бунусунда эми кудай буйруса көпчүлүк учурда баягы мен стадионду үйлөнбөдүм беле, той кылыпчы, элге жар салган деле болбойт экен. Личный жашоо личный жашоо боюнча калыш керек экен. Анан мен көрүп атам баягы ошо чармачыл адамдар мындай үй бүлөсүн эметип эл сынына коюп койсо жакшы сөздөр айтылат экен, жаман сөздөр айтылат экен, көз тиет экен, ошол сыяктуу ошонун кереги жок деп экөөбүз мынтип ынанышып сүйлөшүп эч кандай эмеде эл алдына үй бүлөмдү көп чыгарбайм. Эми анча мынча жашоодо кызыктуу болгон окуяларды эле пост кылып киргизип турбасам көп учурда киргизбейм деп чечтим да. Жарашканым да бирден бир мындай түрткү болгон бул апам болду да. Ата эне деген баягы балдарын тынганына, эгер балдар тынса аябай бактылуу жашайт экен да. Бирөөсү эле баары бактылуу болуп, бирөөсү эле жалгыз жүрсө ошого да сыгыла берет экен да ата эне. Ошого дагы мисалы үчүн апам сыгылып жүрүп анан эжем айтып, апам мындай бактылуу болгон, сен свадьбаңа бери көрө элек болчумун дейт. Жубайыңыз менен эки жолго түшүүңүзгө элдин дагы сөзү түрткү болду деп ойлойсузбу? Деп ойлойм э. Себеп дегенде экөөбүз ажырашайын деген оюбуз да жок болчу. Ошо журналисттер экөөбүз ажырашпасак да ажырашты деп жазып чыгарып коюшту да. Экөөбүз таанышып жүрсөкчү. Анан ошол да катуу сөз ара чыгып кеткен да. Мисалы келинчегим мага чалып ажырашкыңыз келип калдыбы? Ажырашты деп чыгарып коюсуз го дейт. Анын оюнча мен чыгаргандай да. Ошол сыяктуу анан эл комментарийде мындай бирөө жакшы жазат, бирөө жаман жазат, бирөө орду менен жазат, бирөө орду жок жазат. Ошол да таасир берет экен да. Анан тынч эле өз үй бүлөбүз менен иногда эле биз барбыз деп үй бүлөмдү киргизип койсом мындан бияка үй бүлөм жөнүндө көп айткым да келбей калды. 3 жылдан соң кайрадан чогуу жашоого кандай себептер түрткү болду? Бала, биринчи кезекте бала болду. Балам пап ты спишь, пап ты что делаешь деп эле кайра кайра ватсаптан жазып чалып анан баягы өзүң менен чоңойбогон бала мындай мээрин бере албай калат экенсиң да. Анан ошого өкүндүмбү? Баламдын биринчи шагтарын көрбөдүм, баламдын көпкө өкүнүп жүрдүм да. Анан мен да бир тарабынан атага өксүк болуп да чоңойгом да мезгил мезгил мененчи. Анан ошондой болбосун деп эми баягы көпчүлүк айтып калды, башка үйлөнсөң
эч разницасы жок депчи. Просто расходун көбүрөөк болот тигинде. Бул да уже азыраак болот. Анда ошого азыр биз бири-бирибизди мындай аяп и самое главное түшүнүп баштадык. Үй бүлөдө кандай атасыз? Уулуңуздар канчага чыкты? Кандай кылыктар чыгып жатат? Балам өтө эрке, 4 жашта. Орусияда чоңоюп калгандыктан кыргызча сүйлөй албайт, түшүнбөйт кыргызча. Анан жиңгилин кыргызча урушуп калган, баары түшүнбөйт да мен. Баа үйдө мен деле банды эрке болгондуктанбы? Ал менден катуу эркелеп кетсе жиңгилип кетет да. Короче, чыдабай кетти, нервим чыдабай. Эт ачты, катуу-катуу кыйкырып ийсем жанарым көз тостой өтүшөт. Кыйкырбаңыз депчи. Анан тарбия керек дедим. Мисалы үчүн же сен уруш десе мен жаман көргүм келбейт дейт. Анда мен урса мейли. Кудай буйруса эми кыргызча үйдө кыргызча эле сүйлөшүп баламды жакшы тарбия берген. Бирок балам аябай акылдуу. Соц тармактарга апаңыздын сүрөтүн жүктөп турасыз. Ал эми атаңыз тууралуу айтсаңыз. Атам сөзгө чечен кыйын киши болчу. Мисалы үчүн ошо өзгөн кара кулжанын көпчүлүгү таанычу атамды. Анан менен таанышып, анан параллельно дагы бир апам бар. В общем, биз 13-биз да. 13 бир таамыз аталаштан. Атама мен көп жыл таарынып жүрдүм. Эмнеден таарындым? Бал 11-чи классты кызыл аттестат менен бүтүп атам, артыкчылык менен бүтүп атам. Бүтүп атасын балам. Мен сага жаңы костюм шым алып келип берем. Жаңы кийим менен барасын акыр коңгуроо деди. Ал кезде телефондор жок. Атам башка айылда жашайт, мен башка айылда жашайм. Болуп тур деп. Мугалимдериме кайсы айып берем деп. Жок. 24 болот. Жок. Кеч кирет, түн кирет. Жок. Балам да кичинекей. Уже 11-ди бүтүп атам, мен уже дүйнө кезем. Деп мындай талпынып аткан баланы мынтип чаап койгондой эле болду. Ыйлап, баягы атам күтүп, ыйлап анан. Апам ошону карап турган уктап калыптым. Эртең менен турсам апам байкуш. Эрте туруп, апам магазинчи болуп иштейт. Сиңди подружкалар бар магазинчи да азыр деле. Ошолорго барып эртерээк контейнер магазинин ачкылы деп турсам 4 костюм, туфли, көйнөктөрдү алып келип койуптур. Эртең менен дагы бир эми ыйлап баягы костюмдор кийсем баары чоң. Эми кичинекей болчумун да, боюм кичинекей. Анан бирөөсүн эптеп кийип бардым. Кийип барып ал бүттү анан. Ушундай атама көп капа болуп калдым да жашоодо. Мага керектүү моменттерде атам жок болуп калды. Анан көп жыл мындай сүйлөшпөй койбойт эмес, сүйлөшө эле жүрөт элем. Атам каза болуп, ооруп туруп анан каза болгондон кийин атам ошо жерде баягы биз Бишкектен барсак уже үзүлүптүр. Анан ошол жерде муздак денесин көргөндө анан ошол жерде жетим болгонун сезип анан ошол жерде кое бердим да. Ушу балдар шаардагы балдарын күткөнсүппү, мындай кыш айып жатыптыр барсак. Ошончо катып калат экен. Анан ошол жерде мисалы үчүн аябай мерез болуп кирдим да. Бир туугандарым баары өкүрүп кирди. Москвадан келген байкем мени чапкылап ушундай башкача киришти. А мен вообще ыйлабай кирдим да. Мени жетелеп алышыптыр, бул шок болуп калды. Мен шокто эле болгон эмесмин. Анан киргенден, атам көргөндөн анан мыняктан чыктыоо жана таарынычтарым, абидам баары чыгып ошо үйдү көтөрдүм окшойт ичиндечи. Колуман келишинче апамды жакшы бакканга аракет кылам да. Апам башка мамлекеттерге да барып эс алдыргым келет. Просто давлениясынан анан жанагы 5 сааттык баягы узун сапарда кыйналып кетеби, асманда эмне болуп кетет, аябай корком да. Мен даже ошо Бишкекке учурганда коркуп турам. Какой-то бир 35-40 мүнөт учат, ошондо эмне болуп кетер экен деп корком да. Эл сизди унутуп калбаш үчүн эмне кылууга даярсыз? Атым чыкпаса жер өттө деген макалдар жазышат го. Мен атайын кылгым келбейт эч нерсе. Мен өзүм удовольствием үчүн мисалы үчүн
баракчамда акыркы убактарда көпчүлүгү менин баракчама подписка болгондор менин ырчылыгыман дагы куудул жагымы көбүрөөк баалап актер жагымы баалап өзгөрө башташты да сен актер болушуң керек депчи. Ошондуктан мисалы үчүн мен өзүмдү мындай артист деп билем да, бир гана ырчы эмес, бир гана ушу актер эмес, куудул эмес, же ошо сахнада алып баруучу эмес, общий образ. Анан ой статусуң түшүрүп аласың, мындай тикток тартсаң деп өзүнчө акылдуу болгон ырчылар бар. Ал өздөрү кандай статуста экенин өздөрү деле билбейт да. Наргиза деген чыгармаңызды кимге арнагансыз? Ушу пандемия маалында Эрлан экөөбүз 4-5 саатта ал Америкада, мен Бишкекте туруп алып видео вызовтан сүйлөшүп анан берер бербейсиң десем нагыр бар деп мага сразу эле жакты. Буну мен мындай популярный болсун же болбосо хит болсун деп максат кылып ырдабай эле мындай прикольный мини фильм катары тартайын дегем да. Анан максатыма жеттим, просто баягы бүт нерсени жасап атканда биринчи жасап аткан катачылыктар көп болот го, ошону катачылыктарды кетирип коюпбуз. Мен кудай буюрса бара бара ырчылыктан уже кино жаатына өтөмбү деп ойлонуп жүрүм да көптөн бери.